кол чабалары менен ижагайларыбызды сахна төрүнөн тосуп алады. Майрамыңыздар кут болсун, ижагайлар. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Келечекке карай ошол студенттерди тарбиялап, такшалтып, келечегиңизде багыт берип отурасыздар. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайыма ийгиликтин үстүндө жүргүздөр. Кептин кезеги сиздерде. Карантин мезгилинде окутуп, студенттер менен онлайн режимде сабак өттүк. Мугалимдерибиз ошондо дагы офлайнга караганда онлайн мезгилинде сабак өтүү өтө кыйын, өтө татаал, анан түйшүктүү болгондугун биз билдик да. Педагогикалык практиканы ишмердүүлүк менен компетенттүү түрдө жакшы аткаргандыгы үчүн Орус тил кафедрасынын мугалими Коешова Эльвира Келимпуловна, ошондой эле факультеттин жана университеттин ар кандай иш-чараларына активдүү катышкандыгы үчүн Рахманбердиева Бермет, Рахманбердиевна психология кафедрасынын Бизден мыкты лектору сыйлыгы менен Кожогелдиева Канышай Мырзакуловна. Мыкты куратор намы менен Алыбаева Токтожан Кочкоровна эжебизге сыйланат. Ыраазычылык кат Наргиза Уркасымовна эжебизге да тапшырылат. Туура түшүнүңүздөр. Былтыркы жылкы, мурдагы жылкы кабыл алуу ишинде Наргизанын эмгеги абдан чоң. Өзүңөр билесиздер. Бардыгын активдүү иштеп атты, бардыгын. Ошол учурда онлайн сабакта дагы мыкты өткөндүгү байкадыңыздар, көрүп атасыздар. Ошол нерсени биз университетте, факультетте белгилеп коелу деп, анан мугалимге берип атат, дегенде берип атат, мен мындай деп айтып, баарын ичине жараша берип атат. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Айнура Абышева эжебизге тапшырылат. Абышаева эжебизге. Ыраазычылык кат менен Миргүл Урустамова эжебизге тапшырылат. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Канышай Асылбековна эжебизге тапшырылат. Ошондой эле грамота менен Сания Марсуева эжебизге тапшырылат. Ал эми ошондой эле грамота менен Назгүл Календеровна эжебизге дагы тапшырылат. Ошондой эле грамота менен Бактыгүл Канболотова эжебизге менен тапшырылат. Бактыгүл Канболотова эжебизге. Ошондой эле грамота менен Бердибек уулу Шекербекке дагы тапшырылат. Дагы да болсо грамота Камчыбек уулу Эрнест агайыбызга тапшырылат. Келиңиз. Ошондой эле грамота Кайыргүл Бактылууловна эжебизге тапшырылат. Ошондой эле грамота Ольга Игоровна эжебизге дагы тапшырылат. Ошондой эле грамота менен психология кафедрасы сыйланат. Баракелдегилиңиздер болчу коёну сыйлыгыңыздар кут болсун, жүк болсун дейли. Ошондой эле мыкты кафедра грамотасы менен экономика жана башкаруу кафедрасы сыйланат. Баракелде агай, чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми мугалимдер сыйлыгыңыздар кут болсун. Кыргыз элиң тагытып кош салат, манас айтат, комуз шертет шаттанат.
Kul menen oğuzun sürtüp maktanbay, bir maktansan önörü menen maktanat deyt. Önörün bolsoň örgöçep korgulbay asıl jandy bak deyt. Dal oşol bugünkü fakultettin talantly önörlü studentlerinden önörün mayramdyk samalygyny sizler üçin arnayt. Andyktan özgönü koyup manastayt degendey köpüldüp aytsam manasty Min saptagan saptardın bardığını çüköдөй başın içine batırgan dal oşol Kırgızdın gaada saltın örp adatın narkına silen kar tarıхын özüne kamtıgan Manas eposu menen mayramdyk samalybызды başlap alada. Andyktan Manas eposundan üzüldü. İçinemden ben özü jattap alбай kagastan ataňdyň görödüýüne dep aytyp berem manastan dep sizlerge mayramyňyzlar meni çyn jürekden gutuktap köködüýün aşынан üzüldü. Ağlanmaz gelgençe Köp orduktun kuşkağı Görünüp algan gezeken Kıyın gün düşü başına Bölünüp algan gezeken Kazan ayak kolum to Talatıp koygun gezeken Kajıldagan kalmaka Kamadı koygun gezeken Herman astap çuğut artıp kırk çoro gerip barıptır Kaydasın gayran kırgız dep dobulmasın kağıp duru Karkıranın tüzüne kardı şokum salıptır Munlu mukkan koşoydun turbaganın karaçı Atasın görgün balladay hilaganın karaçı Kana key manas kana dep şaşkan jerin karaçı Sakalına çalını baskan jerin karaçı Oşoldun ak pulonu julolu babandın aytkan jerin karaçını Ağlayın Ermanas Halkımdın tuzu sen Manas Namısın koldan aldırgan abandın alın Atadan bana kalgan murastı Жаңырып заманы Жаңамын баба саттың оğlandı Намысын бек сақтаған ел Оқшының қымбат жүріпті Қадырын тойып аттана мечіраттан өчпөз жиырсы Қанатынан жанбаған Қалын елге бақтаған Егемені бек энчілі өмірін берген Безген қаншада Сенің алған қырғызымның Бердің кеттің алысқа Бердің кеттің жырғыға Бердің жаррапнам Ар bir insan özünün өлkөсүнүн өнүгүүсү үчүн алдыга калгылаш үчүн салымын кошуу керек. Ал эми майрамдык самалыбызды алды көздөй улайбыз. Burada Kırgız beyiminin Kırgızdın kızı biylegen Görkünü çıkıp kıyımını görörman görüp tim degeni Kadır beyik Kırgızdın Aldığızlarga Kırgız beyiminin tım çebel kızlarımızdı tostu alamız. Babalardın baskan yolun Yalnaksa bütkül oyun Komuz kılı büyügenendi Kendegen sonu sonu ey Jigitlerden aşığından Yorulurdun basığından Komuz büyüsü kanday Sonun asmadaydın jarığınday ey Kanına güç taradı Büyük bitti sağladı Komuz büyüsü Kırgızdın ey Hava sürüp
121. Стих называется «Не смейте забывать учителей». Не смейте забывать учителей. Они о нас тревожатся и помнят. И в тишине задумчивых секунд ждут нашего возвращения в листе. Им не хватает этих встреч нечастых. И сколько бы ни миновало лет, случается учительское счастье из наших ученических побед. А мы порой так равнодушны к ним. Под Новый год не шлем им поздравлений. А в суете или попросту из день не пишем, не заходим, не звоним. Они нас ждут, они следят за нами и радуются каждый раз за тех, кто снова где-то выдержал экзамен. Не смейте забывать учителей. Пусть будет жизнь достойна их усилий. Ой, на Ивана Купала я вину заплетала. Ой, на Ивана Купала в хоровод вошла. Ой, на Ивана Купала я любовь загадала. Ой, на Ивана Купала судьбу свою нашла. Я пущу немного на воду, поднесет его волна. Помашу ему рукою, бережочка я одна. Подхватит его вино. Ой, на Ивана Купала я вино заплетала. Ой, на Ивана Купала в хоровод вошла. Ой, на Ивана Купала я любовь загадала. Ой, на Ивана Купала судьбу свою нашла. Мое вино-то мило-то найдет, на свиный дом ко мне придет. В хороводе зацелует, сердце ведь его волнует. Крепко за руки вдвоем вместе прыгнем над огнем. Он наших рук не разорвет, сильнее жаром их скует. Сильнее жаром их скует. Ой, на Ивана Купала. Ай баракелде. Жылмайып маңдайына сылап койчу. Чоң энем кээде мага бөлүк болуп, бир адам калган эле көгүн болуп өңгүрөлүп. Жан кирип ошол замат чоң энеме жалбарып анан мага коёр эле. Жарыгым, мен калп эле көрдүм өлүп. Каныма ошол адат жороттолуп, калыптыр түшүмө да колок болуп. Өлүмүш болуп калсам чакпай жылан, өлүмүш доско айланып атпай жылан. Düşüp da yedi Адеме бадалы үй балдар дейт. Бадамын ошентип баарыңыздардын балдарды тарбиялап, эрежеге жеткирип тууруна кондуруп өлкөнүн өнүгүүсү үчүн бир айдес кылып тарбиялап чыгасыздар. Адандыктан назарыңыздарга балалыгым аттуу чыгармасы менен өзүм чыгып Гүлнар апа карабанларын аткарайын. Адандыктан маэстромузга кетти. Kanday tuğluk sevimleri Kaynasın yaşlık izlerim Bana kalırım elinden yaşlıklara istedim Banağım boynum, banağım istedim Bana kalırım
öptüm canım barda öçürdü canımın gücür öptüm şarabap bu büyüdü şanda olsun sürdü kanka çırak durasın kara çekti bileme Muğalim jarpın ömrüne verdim bat, aldığı jol bile çeviri kıldat. Bilimden akıl estin sayap geri, sizlerge min berdi ve alkış hurmat. Adınızlarga muruşolu, Muğalim eceleri özge arnalgan jarımdı arame. Muğalime çekirme muğalim, alayımda sınızdır ben gibi. Defterime yazarım isyalar, çürümümüz dokuraya doyalar. Muğalime çekirme muğalim, alayımda sınızdır ben gibi. Defterime yazarım isyalar, çürümümüz dokuraya doyalar. Muğalimde çekirme muğalim, alayımda sınızdır ben gibi. Defterime yazarım isyalar, çürümümüz dokuraya doyalar. Muğalimler kандай asıl jansılar, muğalimler bilim üçün barsılar. Eskirmegen es akıldı veringер, ıyıksılar, бийиксиңер барыңар. Уважаемые педагоги, мы очень надеемся, что вам понравился небольшой концерт, который подготовили для вас наши благодарные студенты. Студенты старших курсов нашего факультета с большим чувством ответственности и благодарности отмечают высокий профессионализм наших педагогов. И хотелось бы сказать нашим студентам-первокурсникам, что им волноваться не стоит, они попали в хорошие руки. Harekette, adeve, bugünkü bizden studentler tarafından muğalimlerden bayramına ardaqtap, muruşoydep dayardagan bayramdık, sağmadığı çeyindiktan da bayramımızlar kutlu olsun, ardayma muruşol studentlerden tarbiyalap, erzege jetkirip memleketimizin önügüsü üçün, övülgüsü üçün, aldıgözday algılaş üçün dayar kadrlarda uyadan uçuruveringizler. Var bolunuzlar, jana bayramımızlar kutlu olsun.